Giriş söz. Элестетиңиз, сиз сонун бир аралды эс алып жатасыз. Толкундун шарпылдаган үнү, ысык кум, тегерете пальма багы курчаган. Сиз кумда жатасыз. Бир маалда экиге бөлүнгөн кокос жаңгагын түтүкчөсү менен алып келишти. Стоп! Келгиле алгач бул эмне болгон жемиш экенин карап өтөлү. Тарыхы. Кокос пальмасынын чыныгы мекени белгисиз. Болжол менен ал түштүк чыгыш Азия болушу мүмкүн. Азыркы учурда атайы өстүрүлгөн жана жапайы түрү 2,5 жер шарындагы бардык тропикалык аймактарда кеңири таралган. Малаккада, Индияда, Филиппинде, Малай архипелагтарында жана Шри-Ланкада аны эбактан бери өстүрүшөт. Кокос деңиз жээктериндеги кумга жакшы өскөндүктөн эң эле көп өскөн жери Индонезия. Кокос пальмасынын дүйнөгө таркашы оңой болгон. Анын ичине суу кирбегендиктен океандын толкундары ар жака алып барган. Кызыктуу фактылар. Кокосту чогултуу адам үчүн кыйын, ал гана эмес коркунучтуу иштердин бири. Ошондуктан илгертен эле элдер атайы бул ишке маш болгон маймылдарды кармап келишкен. Кокос чогулткан маймылдар кожоюнуна чоң киреше алып келишет. Курамы. Кокостун жумшак негизи бышышына жараша өзгөрүлүп турат. Жемиш бышалек кезинде, тактап айтканда 6-7 айында анын негизи килкилдек болуп, көбүрөөк бөлүгү суудан туруп, азыктуулугу өтө ылдый болот. Быша баштаган кезде ал катуураак болуп, суусу азайып, тамак болуучу заты жогорулайт. Бул учурда анын курамында углевод, белок, минералдык туздар, магний, кальций жана фосфор көп болот. Пайдалуу жактары. Косметология жана медицинада кокостун кабыгын, ичин, майын жана ширесин кеңири колдонушат. Андан ар кандай дарттарга эффективдүү препараттарды даярдашат. Кокостун ичи тамак сиңирүүнү, көздүн көрүүсүн жакшыртат, энергия берет, иммунитетти чыңдайт, холестериндин топтолушуна жол бербейт, жүрөк кан тамырларын чыңдайт жана залалдуу шишиктердин пайда болушун алдын алат. Андан сырткары, кокос суукка жана бактерияларга каршы туруучу касиетке ээ болгондуктан вирус, грибоктордо миңдин бири. Таттуу жана жыттуу кокос сүтү териге абдан пайдалуу. Өзгөчө бырыш баса баштаган жумшак тери үчүн кокостун ширеси пайдалуу. Ал эми жаш териде безеткилерди жок кылат. Кокостун майы дагы боор үчүн жакшы азык. Ал сиңимдүү келип, энергия бергендиктен боору начар адамдарга жардам берет. Ошондуктан спорт менен машыккан адамдарга дагы сунушталат. Колдонуу. Кокос жаңгагы өзгөчө таң калыштуу жыттуу жана даамдуу болгондуктан кулинарияда кеңири колдонулат. Ал үчүн анын маңызын теркадан өткөрүп, же кургатып алышат. Кокос жаңгагын десерттерге көп кошушат. Кокос тамакты даамына гана чыгарбастан, табитти ача турган жыт дагы берет. Жыйынтык. Албетте, баарыбыздын эле аралдарды эс алып, бактан түшкөн кокос жаңгагын дароо жей салганга мүмкүнчүлүгүбүз жок. Бирок ошентсе дагы азыркы күндө кокостун үлпүлдөгү, майы, сүтү атайы кутуларда жеткиликтүү. Мына ушуларды колдонуп, ден соолугубузду чыңдайлы. Жашоо менен рахаттана берели, достор. Кененирээк маалыматтар үчүн биздин Facebook, Instagram жана Twitter соцбарактарыбызга жазылыңыздар жана salamat.club клубуна кириңиздер.